Мен өзім Ноқаттың қызымын. Ноқат жергесінде орта мектепті бүткөнмүн. Мектепті бүтүп, ошол мектеп учурунда эле спорт жаатына аралаштырганмын. Ошол жеңил атлетика боюнча. Адашпасам 8 километр жүгүрүп барып, еще жүгүрүп кайра 8 километр келет болчумун да. Ушунчалык эрктүү болгон экенмин, азыр ойлосом. Анан ошол убакытта эле мен легкий атлетикадан многократный чемпионка болгонмун. Ошол менен мектепти бүттүм, окуу жайга тапшырдым. Анан спорт жаатыны чогуу алып кеттим. Спорт жаатынан дагы жакшы ийгиликтерге жеттим десем болот. Чемпионат мираларга катыштым, чемпионат Азияларга катыштым, призер мира болдум. Анан трамвай алдым. Анан ошол ал Москвада болчу, Москвада дагы катышып жүрдүм көп жерлерге. Даже чемпионат Москва футболдорго катышып жүрдүм. Күрөшкө, тяжелый атлетикадан ушул жерден мастер спортто олтурганмын. Ошо сопту тренировка кылганмын, центр олимпийский подготовка деп коет. Мындай айтканда, как армия сыяктуу да. Анан ошол жактан чемпионат Москвада футбол ойноп атып, путуман травма алганмын. Травма алып, ага чейин мен Москвада барганда жашоо оңой болгон эмес. Бир канча этаптуу кыйынчылыктардан өткөнмүн. Ошол жерде чоң клиникада иштеп калганмын. Чоң клиника бул азыркы ошол биз иштетип аткандай клиника болчу. Ошол жерде көп иштедим, ошол жерден көп нерсе үйрөндүм. Анан убакыт өтүп, Москвада ушул биз турган клиника ачылган. Москвада 3 жыл иштеттик. Алхамдулилля, аябай жакшы результаттар болду. 3 жыл ичинде көп нерсени үйрөндүк, көптөгөн оборудованияларды коштук, көп опыт алдык командабыз менен. Мындай эле айтсам, эч кимдин барып, мисалы, пол жууп иштеймин, ушундай ойлор келбейт. Бизде мисалы бул жактан окуп, илимиң болсо деле, ал жактан мусапыр болот экенсиң да. Анан биринчи ошол убактылуу жашоонун кыйынчылыгынан уборкага киргенмин. Кадимкидей эле эл катары пол жууп иштеп жүрүп, мен өзүм бул кесиптен бар болгон үчүн, анан Кудайым бир себептерди жөнөттү окшойт дейм, себепти адамдардычы. Ошондой поддержкалар болду. Ошентип бир чоң клиникада иштеп калдым, биринчи жардамчы болуп. Анан ошол жерде ушул сулуулук эстетикасыны жаратат болчу да. Ушундай чоң оборудованияларды иштетишет болчу. Ал өтө чоң клиника. Сиздер деле интернеттен көрсөңүздөр болот. Юсуповская больница деп айтылат. Аябай чоң. Ошол жерден анан ал клиниканын историясын окудум, историясыны кандай болуп жаралган, кандай адам бул нерсени кандай адам түптөгөн. Ошолорду бүт изилдесем, биздей эле адам экен, даже өзү келет болчу, өзү менен сүйлөшүп калган учурларым болду. Мен аябай өзүм гибкий болгонум үчүн, өзүмө интерес болуп, кызык болгон үчүн, даже үйүнө чейин барып, кызматыны кылып, үйүнө чейин барып, ушундай мындай айтканда болгон мүмкүнчүлүгүм менен информацияларды алып, кандай ушундай түптөсө болот, кантип ушундай возможностьтарды кылса болот деген эменин артынан түштүм. Анан ошол учурда мен и иштейт элем, и спортко барат элем, и иштейт элем, и спортко барат элем. Ошол убакытта травма алып калдым. Өтө сложный операцияда жатып калдым. Операцияда жатып, путум артез менен, балдак менен жүрүп калдым постоянно. Анан ошол даже балдак менен, артез менен жүргөнүмдө метро барып уже мен ушундай эмнегедир Кудайым жүрөгүмө салды окшойт. Даже врачтар запретили да ходить. Басканга болбойт десе деле болбой, ушунчалык ичимдеги жажда ушундай кое бербей, үйгө батпай, эч жерге батпай, өзүм изилденип, окуп, артынан түшүп, мындай аппараттардын артынан түшүп, ушинтип
убактын текке кетирген жокмун деп айтсам болот да. Анан уже путка туруп калгандан кийин, уже басып путка туруп калгандан кийин сразу өздөштүрүп баштадым. Демек бул кызыгуу менен гана ооба жаралган нерсе. Кызыгуу менен, анын артында, конечно, ошол спортто жүргөнүмдө досторум бар болчу, ушул жерден досторум бар болчу, орус досторум болду, алар поддержка кылды, мен ойлорумду айтып аттым, ушундай кылсак болот деп, ушундай кылсак болобу деп, алар колдоп атты, поддержка көрсөтүп атты. Ошол ичимдеги калоонун артынан эле ушул деңгээлдерге жетиштим десем болот. Кудайдын колдоосу менен, конечно. Бул баштаганда акча каражаты кандай болду? Биринчи мен бул бизнес кандай түптөлөт, кандай болот, мен ошолорду изилдеп чыктым. Мындай айтсам, чоң бизнесмендерден окудум. Ошо окуума даже бир семинарыма чоң акчалар кетип атты. Даже 10 миң, 20 миң, 30 миң, конечно, башталганда бул чоң акчадай болуп сезилет экен. Анан ошолор айтты, если бир ишти баштап атсаң, пландап атсаң, просто биринчи проверка кылыш керек. 1 жыл, 2 жыл, 5 жыл, 10 жыл күйгөндүн ордуна деди да. Кантип проверка кылынат дедим. Ошолор айтты, если шаурма ачсаң, бир местаны алып туруп, ушул жерде просто рекламалар чаптагындагы жөн эле күтүп тур деди да. Канча адам шаурма барбы деп сурап келет деди. Бир күнү канча адам жазып чык деди. Мисалы 100 адам, 50 адам, 10 адамбы, ошону көбөйтүп чык шаурманын акчасына. Бизнес ошентип башталат. Кандай место, кандай болот деп. Анан ошол бизнес сфераларды айтты, кандай кылат. Анан соцсеттерге мен профессиональный фотолорду алып, профессиональный видеолорду алып, ошол Москвадагы эмелерге жайгаштырдым, как положено. Менде эч нерсе жок. Просто как проверка катары эле бүт барын киргиздим. Акча төлөөчү жерлерине акча төлөрдүм, рекламный сайттарга бердим. Анан ишенесиздер, ушунчалык жакшы результат болду. Мен адамдар чалып сурап атат, каяка барсам болот, кандай кылсам болот. Орустар, татарлар, тажиктер, бүт мындай айтканда клиенттер да ушул сферада адам өзүн өзү карай турган ушул эмеге жетип калыптыр адамдар дедим. Анан, конечно, баарын эле ачып башташ болгон эмес. Биринчи каш жасап, биринчи бир кушетка алып, каш жасап, анан бир кушеткадан уже 2 кушетка кылып, 2 кушеткадан уже бир кичине кабинет алып, 2 метр. Анан уже 3/3 метр алып, ушинтип чоңоюп, анан бир эле каш жасаган болсок, уже секин процедураларды кошуп баштадык. Анан ушинтип бир кабинет болсо 2 кабинет болуп, бир адам болсок 2 адам болуп, 3 адам болсок 4 адам болуп, ушинтип секин анан аппараттарды кошуп баштадык. Мен бала кезимде азыр ойлоп, ушул эртең менен турам да, оюм келди эле да. Жаштыгымда мен азыр кичинемин да, мен азыр чоңойсом асманда учам деп ойлочумун да. Мен азыр пока кичинемин, чоңойсом да булуттарды аралап, как положено, ушундай как положено кыялданып, ушундай мен учам деп, ушундай эле ичимде сезимдер, кыялдар, ойлор боло берчү да. Анан кээде ойлонуп калам, неге мен до сих пор учпай атам депчи. Анан учуш, оказывается, бул башка, в другом сферем, оказывается, ушундай башкача эмеде учуш керек окшойт деп, ошол нерселердин үстүнөн өзүм иштеп атам. Азыркы учурда көптөгөн курстарга барам, көптөгөн сабактарга барам. Мындай айтканда, өзүмдүн үстүмөн иштеп атам. Менин атам өзү мындай 5 убакыт намазын кичинесинен окуган, динге семьябыз аябай жакын, менен чоңдору ушунчалык каттуу тарбияда өскөн, ушунчалык каттуу, действительно мындай кошуналарыбыздан барып сурасаңыздар айтат да, невозможно, бул кызды кантип атасы чыгарып калды депчи. До сих пор айтышат, сен башкирге эле чыгып кеттиң дешипчи. Анан атам өзү таксовать этет болчу. Ушул мен окуудан келип, ошол спортко барбашым үчүн үйгө иштин баарын жыйнап коет болчу да, мону кыл депчи. Бардыгын кылат болчум. Ушунчалык бардыгына жетишет болчум, мындай айткандачы. Эшиктин астына үй салганбыз, даже кирпичти өзүбүз куюп, атам экөөбүз да, бизден чоңдор уже үйдөн чыгып кеткен, бай окууларга эмелергечи. Даже кирпичини куят элем, ылайыны кылат элем, мындай айтканда, даже малыбыз бар болчу, коюбуз бар болчу, аларга да жетишет элем. Анан ошолорду бардыгын бүтүп,
уже күн батарда барат элек да. Ал жактан менин биринчи наставнигим деп айтсам болот, тренерим, өзүмө жеңил атлетикадан көп нерсени үйрөткөн, көп жерлерге алып барган. Ошол биринчи жашоодогу наставнигим ошол болгон. Анан ал жакта команда бар болчу, кыздар бар болчу, жүгүргөн балдар бар болчу. Мен барганда эле уже чемпионкалар бар болчу. Барганда ушунчалык мындай башкача наслаждение алат элем. Чуркап барат элем, барып жүгүрүп кайра чуркап келет элем. Не только үйдө тоскоолдук, даже мектепте деле тоскоолдук болгон. Биздин маалда мынчалык спортту колдогон убакыт болгон эмес. Ой, кыз бала деле жүгүрөт беле, ой, кыз бала деле не штанга көтөрөт беле, же кыз бала деле күрөшөт беле деген ушунчалык тоскоолдуктар аябай көп болгон. Даже мектепте отчисление кылабыз дешкен. Отчисление кылабыз. Мен чыгып, мисалы Бишкектен биринчи экинчисинде утулуп келгенмин да. Анан ошол бир эжекемдин айткан ушундай катык сөздөрү бар. Уже сен адам болбойсуң депчи. Сен уже ушундай кандай ойду айтканын билбейм, бирок эми мага ушундай катык тийген экен да. Балким бизди туура эмес ойлоп алды ал эжекем, же жаман ой мындай билбейм кандай. Эми мугалим, конечно, жакшы нерсеге үйрөтөт, бирок ошондой сөздөрдү айтып, ушундай түшүнбөстүктөр көп болгон да. Спорттон кетүүмө негизи колдоо болгон эмес, өскөн убагымда. Айттым го, мен сопто тренировка кылгам депчи. Ошол жакта биз күнүнө 3 мал, 2 мал, 3 мал стабильно тренировка кылат элек да. Бул это хуже, чем армия да. Мисалы штанга көтөргөн болсом, бир күндүк көтөргөнүм 1 тоннадан ашат эле, 2 тоннадан ашат эле да, көтөргөнүмчү. Мындай айтканда 220-240 килограммды мен просто тяга тартып просто көтөрөт элем да. Мындай ушунчалык жеңил бер. Ошол убакытта мисалы биз колдоо көрбөдүк да. Мисалы ролтул жеген күндөрүбүз болду. Просто тамак аш менен жеген өткөн күндөр болду. Мисалы ошол тренировка, ошол күндөрү организм восстановление болуш үчүн өзүнүн сураганын бериш керек экен. Ошолор себепчи болду. Анан үй бүлөдө деле мисалы түшүнүп колдобогон мүмкүн ошол деле болду. Кой эми убактың келди, турмушка чыгыш керек деген нерселер болду. Анан биздин жүрөгүбүздө башка нерсе, булардын тилдеринде башка нерсе болуп, анан Москвага кеткенмин. Мен ошол жактан чыгамын, ошол жактан өсөмүн деп. Ал жака Москвага келсек, Москвада деле биринчи барганымда иштеген жерлеримден акчамды ала албаганмын. Бирок бир туугандарым бар болгон үчүн бир аз жеңил болгон деп мындай айтсам болот да. Чачтын бар жок сложностун лечение кылабыз. Бүт кашы, кирпиги түшүп калгандар келет. Вот недавно эле сүйлөштүк эле. 15 күн алдын лечение болуп кеткен киши, кызы менен кызы экөө келип катташкан. Азыр уже жакшы да, аябай жакшы. Бул бизге аябай жакшы мотивация берет, ошолдай жеңилдик, энергия берет. Анан каш эгебиз чачтын артынан алып, мындай эме азыр бизде эле бар, даже Бишкекте деле жок болсо керек. Жаңы слугалардан повышениялар сөзсүз, повышенияларга барабыз. Азыр иштеген 10 жылдык, бизде иштеген 10 жыл медицинский образование, медицинский опыт менен иштегишет. И ушулар барат. Вот недавно эле Өзбекстанга барып, Өзбекстандагы чоң клиникадан опыт алмашып, дагы өзүбүз билбеген көп нерселерди үйрөнүп, ушул жака алып келдик. Негизи бул спортту айымдарга неге көпчүлүгү ыра көрбөйт да, оор көтөрөсүн депчи. А негизи анан баягы талаада иштерди, картошка көтөр, мака көтөр же башка иштерге аялдар мындай нежалкадагы спортко келгенде ой, болбойт депчи. Бул негизи күч менен көтөрүлбөйт. Бул оор, просто өзүнүн техникасы бар. Буну секин отработка кылган менен гана жеңил, ден соолукка зыяны келбей көтөрсө болот. Негизи бар жок эле жүктү, мына белди көрдүңүзбү, мына ушуну тегиз кылып, мына путка салып көтөрүлөт да. Бул колум, путка салат. Ооба, колум жөн эле турат. Белди тегиз кылып, көкүрөктү астыга кылып эле. Даже эки челектеп суу көтөргөндө деле ушундай, мындай эле челекти алып
мындай көтөрүлүш керек. Ооба. Ооба. Норматив бар. Мен 80 рывок кылгам. Бул рывок деген уже бир эле алып сразу үйдөгө көтөрүлөт. Эки түрү болот да олимпийский вид спорттан. Сразу жерден алып туруп үйдөгө көтөрүлөт. Анан толчок бар. Алып туруп, желкеден алып туруп, анан үйдөгө көтөрөт. Муну 85 кылгам. Жакшы. Бир туру эле спортчу айым. Бир туру эле айымдарды сулуулаган косметолог. Бир туру эле келин, бир туру эле апа. Азыр келиндик кызмат кандай болуп атат? Келиндик кызматка келсек, альхамдулилля, Кудайдан суранганымбы, же жакшы жагым барбы деп мактана кетейин. Апам ушунчалык жакшы, кайненем. Өтө жакшы, ушунчалык. Өзү медицина тармагында 45 жылдан бери кызмат кылып келет. Эл аралап, тынымсыз иштеген. Ушунчалык жакшы, өзүмдүн апамдай десем болот. Канча жыл болду? Турмуш 2 жыл болду. Канча балаңыз? Бир балам бар. Жакшы. Өзү мындай кыялданып эмес, жолдошум мындай болсо, кайненем мындай болсо деп айымдарыбыз көпчүлүгү кыялданат го. Мен ушу спорт жагында жүрүп, негедир эми күйөөмү кыялданып, анча-мынча көп деле ушундай отношения жагына мен болгон эмесмин да, мен спорт башымда башка нерселер, спорт, башка нерселер жүргөн. Анан күйөөмү бир аз кыялданат элем, бирок чындап кайненем өтө жакшы, бирок мындай кыялданып деле не кылган эмесмин, Кудайдын өзүнүн берген бир эмеси. Анан негизи бирөөнү жамандап же жаман сөз же ушак ушундай нерседен мындай изначально алысмын да, кичинемен. Анан күйөөм дагы жакшы, альхамдулилля, аябай жакшы. Апам андан дагы жакшы да, мындай келиндик кызмат кандай болуп атат деген суроого. Өзүнүн кызындай эле, даже мен азыр Ошто турабыз, негизи тойдон кийин эле келгенбиз. Анан Алайга барабыз да, Алайда болобуз өзү. Мен барып тургучеңди апам уже чай создап туруп, кел кызым деп, бир да мындай келиним деп сүйлөгөн уккан эмесмин, только кызым деп ушундай ийилип не кылат апам өзүчө. Анан аны көргөн сайын мен ийилем да. Апам мондо ийилсе, мен мондо ийилем. Ушунчалык альхамдулилля, Аллахыма чексиз шүгүрлөр болсун. Келиндик кызматын деле жакшы. Колдоо демек жолдошуңуз тараптан, үй бүлөсү тараптан, ар тараптан жакшы. Ооба. Күрөш жаатында дагы бул мат деп коюшат. Маттын дагы чувствосын алгам да, призер мирамын. Ошого деле жетиш оңой эмес. Күрөш адамды башкача тарбияласа, бул тяжело атлетика такыр башкача тарбиялайт. Мындай байкасаңыз, футболисттердин характери башка болот, легкий атлетиктердин характери башка болот. Бир эле типке бөлүнүп, борецтер вообще башка болот. Ошондой эле тяжело атлетикадагы ушундай. Жакшы, демек жакын арада кыздарды үйрөтүп калышыбыз да болот. Мүмкүнчүлүк болуп калса. Возможно, ооба. Кызыккандар болсо келсеңиздер болот. Жакшы агайлар бар, алып чыгам дегендер бар. Азыркы учурда спорт аябай жакшы колдоп калды. Финансовый дагы, моральный дагы. Адамдын өзүнүн желаниясы болсо чыкса болот, кылса болот. Мен сиздерди жакшы көрөм. Биз бир канча кыйынчылыктардан өткөн болсок дагы, азыркы учурда мамлекетибиз өсүп, өнүгүп, жаштарга үлгү болуп, биз убагында ала албаган акчаларды, биз көрө албаган кыйынчылыктарды, биз мындай бир чемпионаттан бир чемпионатка бара албай, даже ичкен тамак ашыбызга акча жок болсо, азыр аябай жакшы возможность бар, аябай жакшы колдоо бар, спонсорлор бар. Ошолордон колдонуп, балдарыңыздарды спорттон тыйбаңыздар, өсөм десе, өнөм десе тыйбаңыздар. Иншалла жакшы жол жакшылыкка алып барат.